Bordoştor görüstönünde Ulu Ata Mekendik soğuşta kurman bolğun jana dayınsız joğulğun jokerler eskerildi. Mında soğuştun ardagerleri, tıldın emgekçileri, Leningrad blokadasının katışuçuları asker kızmatkerleri çoğuluşkan. Askerler saltanattuu marş menen öttü. Kaza bolgondordun elesi bir minöt eskerilip batırlardın memorialına gül çambarlar koyuldu. Не увидел своих родных. Улуу жеңиштин 77 жылдыгы менен Борбор калаанын биринчи вице-мери Мирланбек Байгончоков куттуктады. Согуштун оор жылдарында душман менен ар улуттун өкүлдөрү жанаша салгылашып, ынтымак биримдик менен жеңишке жетишкен айтылды. Улуу жеңиштин 77 жылдыгына карата Ордо калада бир катар иш-чаралар уюштурулууда. Анын бири ушул эскерүү иш-чарасы. Эртең дагы эскерүү реквиеми өтөт. Ага окуучулар катышат. Азыркы тапта Бишкек шаары боюнча 32 ардагер бар. Аларга таазим этип, мамлекет тараптан жана мэрия материалдык колдоо көрсөтүп келет. Согуш талааларында 360 000 жокер салгылашкан иш-чаранын башкы максаты жаркын жашоо тартуулаган баатырларды эскерүү менен тарыхты бурмалоого жол бербөө, өткөндүн чыныгы картинасын келечек муундарга жеткирүү. Бул жөнөкөй жер эмес, бул кыргыз орус айтканда священный земля. Биз жерде калса бүт Советтер Союзунда раним болуп, жарадар болуп келген ушу Кыргызстандын госпитальдарда жатып илишени алып, анан айыкпагандар ушерге коюлду. Генералдар да жатат, полковник да жатат, лейтенанттар, солдаттар да болсо бар ушул жерде жатышат. Ушулардын баары ушулардын өмүрүн кыйып, бүгүнкү жакшы турмушту жаратыш үчүн ушул аракет кылышкан. Бордоштор көрүстөнүнө кыргыз, орус, украин, белорус, казак жана башка бир тууган элдердин 248 мыкты уулдарынын сөөктөрү коюлган. Бактыгүл Султанбек кызы Нуркамиля Асанов, Ала Тоо 24.